Кыргызстандагы ишкерлердин эл аралык кеңешинин жетекчиси Аскар Сыдыков президенттин ишкерлерди коргоо жөнүндө жарлыктары аткарылбай жатканын айтып чыкты. Тагыраагы бул туурасында Сыдыков Маралга берген маегинде токтолуп, өлкө башчысы Садыр Жапаров февраль айында бизнеске жагымдуу шарттар түзүү, инвестицияларды коргоо жана текшерүүлөрдү азайтуу максаттаган эки жарлык кабыл алганы менен учурда андагы 28 ченемден бирөө гана аткарылып, калганы ишке ашыла электигин белгилөттү. Анан азыр абал өзгөрөбү, өзгөрбөбү эми үмүт кылалы, өзгөрөт деп. Бирок мынакей февралдан бери эки президенттин жарлыгы чыккан. Инвестицияларды коргоо боюнча, текшерүүлөрдү азайтуу боюнча, жагымдуу шарттарды түзүү боюнча. Бирок биздин билишибизче алардын ал пункттардын көбүнчөсү аткарыла элек. Апрелде кеңешме өткөргөнбүз. Экономика министрлигинде ошондо айтылыптыр 28 ченемдин арасынан бирөөсү гана аткарылыптыр да. Баш прокуратурада жана ишеним телефону ачылыптыр да. Анан башкалары аткарыла элек. Азыр аткарылабы, аткарылбайбы бул дагы суроо. Белгилей кетсек, буга чейин 23 июнда президент Садыр Жапаров Бишкекте ишке чөйрөнүн өкүлдөрү менен жолугушкан. Анда өлкө башчы сөз учурунда мамлекеттик кызматкерлер ишкерлерди колдош керектигин эскерткен. Ошондой эле ал ишкерлерди коргоо жөнүндө жарлыктардын жүрүшүнө жакында баа бериле турганын, ал тургай бул боюнча ар бир тийиштүү мамлекеттик орган жетекчилери жооп бере тургандыгын коңгуроо акты. Бүгүнкү күндө эл жумуш орундарын түзүүнү жана бардык тармактарда адилеттүүлүктү орнотууну талап кылууда. Ошол себептен менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жана ишкерлерди коргоо боюнча кошумча чаралар жөнүндө алгачкы жарлыктарга кол койгонмун. Албетте, жакынкы аралыкта бул жарлыктарды аткаруунун жүрүшүнө баа берилет. Ар бир тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилери жеке жооп беришет. Ишкерлердин жана инвесторлордун мүлкүнө кепилдиктерди берүүнүн олуттуу системасын түзөбүз. Түзбөсөк, алар өлкөнүн экономикасына инвестиция салууга кызыктар болбойт. Айта кетсе, Кыргызстанда буга чейин деле келген бийликтин баары эле ишкерлерди коргоо жана колдоо багытында бир топ убадаларды берип келет. Бирок иш жүзүндө ишкерлерге шарттар түзүлбөй, айтылган убадалары аткарылбаган нарашылык жаратып келген. Ал эми азыркы бийликтин ишкерлерге берген убадалары иш жүзүндө ашабы? Бул чоң суроону жаратат дешүүдө. Көптөгөн суроолор көтөрүлүптүр. Башында эки презентация жана экономика министрлиги тарабынан, инвестиция илгерилетүү министрлиги тарабынан, андан кийин президенттин кайрылуусу, андан кийин суроолор. Бирок сиз айткандай, эми ишке ашабы, ашпайбы бул чоң суроо. Себеби канчалаган мурундагы жолугушуулар болчу, бирок мурунку жолугушууларда биз баарында болгонбуз, дээрлик бардыгында. Алардын жыйынтыгында протокол түзүлчү. Бул жыйындын жыйынтыгында протокол түзүлдүбү, түзүлгөн жокпу? Бул суроо. Менин оюмча түзүлгөн жок. Ошондуктан аткарылабы, аткарылбайбы бул суроо.